Мотордун иштештери, туугандар, мындай сааттай иштеп атат. Стакандар бүт целый, аварийный жарын жерде жок. 1.8 монодо. Капот жаап таштайыкпы? Капот жаап таштайлы, сыртын бир обзор кылалы. Мотордун иштештерин көрүп атасыздар. Машина данный момент жүрүп турат. Оформление жактан так сразу өткөрүп берет. Алдыңкы протекторлор зима экен, мына байкаңыздар, туугандар. Жакшы моно дискалар да өзү. Ички салондору жакшы экен, туугандар, мынакей. Сонун бага чыгып атат. Үстүлөр бүт перешитый экен. Жакшы чехолдор салган, печка Ташкент плавно түшөт, которулат. Торпедалар жакшы экен, лобовой трещина, туугандар. Рульда гидрач бар. Байкаңыздар, Ева поликтер. Длинный рагада, туугандар. Фаркоп менен мынакей. Audi 100 Avant 1.8 моно, туугандар. Чыгарылган жылы 89. Кимге кызык болсо, туугандар, баасы 180 миң сом деп койду. Только наличка, только наличка дейт, туугандар, мына көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, туугандар. Passat B4, чыгарылган жылы 94, 1.8 моно. Мотор, коробкасы жакшы. Алдыңкы дөңгөлөктөрү зима, жирный протекторлар менен, ходовкалары жакшы дейт. Ички салон бир сыйра тазалатып коюш керек экен. Мафон печкасы иштейт, айырба каткан эмес, руль гидрач. Байкаңыздар. Оформление жактан так сразу өткөрүп берет экен. Вложение только по кузову, по мелочам дейт, а так машина на ходу. Кимге кызык болсо, Кызыл Адыр автосалонуна келе бериңиздер. Туугандар, байкаңыздарчы, болгону 75 миң сомго Passat B3 келип калды. Чыгарылган жылы 89, 1.8 карбюратор. Эсинин айтуусу боюнча, мотор, коробкасы жакшы дейт. Ички салонун бир көргөзө кетели. Печкалар иштейт, бир сыйра тазалатып коюш керек дейт. Көрүңүздөр. Оформление жактан колдо техпаспорт гана. Дөңгөлөктөр летода экен. А так машина на ходу дейт. Төмөндө номерге чалып кайрыла бериңиздер. Машина Кызыл Адыр автосалонунда болот. Сени көрүп калган кезим баштап, өзүмдү жоготуп, өзүмдү таштап калдым го. Баары бир, баары бир жетем, шашпа. Учуруп келет деп өмүрсүң албам. Айла жок, айла жок. Суранам сенден, кайтмам берсең берчи. Өпкө жүрөгү таза мынакей. Лада 2107, тууганда, оформление жактан так сразу өткөрүп берет. Штраф, аресттери жок. Так, сырткы кузовуна келе турган болсок, курулган, согулган жери бар бир жер, азыр көрсөтөм, туугандар, мынакей. Төртөө тең жакшы титандарда, протекторлор зима, жаңы салдым дейт. Салонуна кирсек, туугандар, мынакей. Подсветкалар бар, мафон, печкалар иштейт бар, а? Печкалар иштейт, подлокотник, туугандар, байкаңыздар. Бюджетный баага чыгып атат мына. Чехолдор. Мына урулган жери эмне бар экен, туугандар. А так вид бар экен. Так. Чыгарылган жылы 2006 деди за. 2006, 1.6 инжектор, туугандар. Мост, коробка, ходовка жакшы дейт. Мотору май жебейт мына. Көрсөткөн номерге чала бериңиздер. Баасына келе турган болсок, 110 миң сом деп койду. Сүйлөшүү жолдору бар, кеми бар. Чала бериңиздер, туугандар. Вторичка краска менен, туугандар, мынакей. Любой толщина мер менен келсин дейт. Бир да шпаклевка жок дейт. Туурабы, аке? Туруптур андай акелер оо деп башын чайкап атат мына. Чек чеген Passat келип калды. Чыгарылган жыл 92би? 92, оформление жактан так сразу өткөрүп берет. Машина, туугандар, без вложения экен, мына. Действительно таза экен Passat мына. Протекторлар лето экен. Казан титандар да. Ички салонуна кирсек, эшиктери ачылып жабылат экен самостоятельно. Байкаңыздар. Рульда гидрач бар, печка жакшы, акустикалар жакшы, туугандар. Лобовой бүтүн мынакей, люк электрический. Байкаңыздар. Подлокотник. Мынакей, эшиктердин ачылыштары. Аркасына бир көрсөтөйүн. Жакшы экен, туугандар, мынакей Passat. Байкаңыздарчы. Бир вложение бар дейт. Лобовой тагыш керек болду. А так фаркоптору менен, туугандар. Так, сырткы кузовдор, туугандар, действительно эч жерин урулган согулган жерлери жок. Мынакей, моторун отсекти бир байкайык. Сухой тим эле, 1 грамм май жебейт дейт. Мына, чашкалар бүтүн, зыңк дейт. Мынакей, кимге кызык болсо, туугандар, чек-чеген Пассат кызык болсо, баасы 230 000 сом деп койду, сүйлөшүү жолдо бар, кем болот, туугандар. Осмотр каякта болот машина? Чолпонбайда, Кировкада болот экен. Сала бериңиздер. Технически жакшы Пассат келип калды, туугандар. Мынакей, чыгарылган 93, длинный рагада, оформление жактан так сразу өткөрүп берет. По кузову вложение бар экен. Мынакей, очкилери, бамперлери, туугандар, ушундай, лактар өчкөн, бир сыйра полировка кылыш керек, очкилер тагыш керек болду. А так өзүнө жарашыктуу, 15-размер титан экен. Ички салонуна кирсек, ухоженный экен, приятный, жакшы жыттанат. Вертолету менен, боксерский перчаткалар менен, печкалары жакшы, туугандар. Мынакей, люк бар, жакшы экен ичи, жакшы. Чехолдор тагылыптыр, байкаңыздар, жууп тазалап кетиптир. Так, протекторлор орто абалда экен, туугандар. Мынакей, байкаңыздар, рогалары менен үстүндө. Кимге жакшы Пассат кызык болсо, туугандар, баасы 190 000 сом деп койдук, сүйлөшүү жолдору кем бар. Мотор, коробкасы жакшы дейт, туугандар. Байкаңыз, ходойлоруна чейин жакшы дейт. Кимге кызык болсо, чала бериңиздер, биздин автосалон болот. Жинди семерка келатат, заряженный. Кана, бир берчи. Ооба, сүйрөп кетип атат. Мотор действительно күчтүү экен, сүйрөп. Бюджетный баага чыгып атты. Канча коебуз, үкөм? 170 000 сомго. Мынакей, 2107, туугандар, заряженный. Мотор көрүңүздөр, түтүн мүтүн эчтеке жок, бакчтан эле түтүн чыгып атат. Жеңил, жеңил, жеңил. Туугандар, 1.6 инжектордор көрүңүздөр, состояние действительно стоит экен, туугандар. Вложение могу экен, бир покраска крыла болду. А так ангельский эмелер тагылган, американка полный, штраф, аресттер жок, сразу өткөрүп берет. 07ге өткөрүп берет, туугандар, байкаңыздар, вид имеется го. Мотор, коробка, ходовка полный, технически жакшы, туугандар. Audi S4, мынакей, эки инжекторунда, чыгарылган жылы 93, оформление жактан сразу өткөрүп берет, штраф, аресттери жок. Кузовдо, туугандар, урулган согулган жерлери жок. Мына, көрүп аткандай эле, эки жеринде минус бар экен, аны көрсөтөм. Крыланы бир покраска кылыш керек, анан лобойдо трещина бар экен. Протекторлор жакшы, төртөө тең гоформ экен, жакшы, кооз титандар да. Мына, ички салонуна кирсек, электропакет, алдыңкысы мафондор иштейт. Мына, жакшы экен, жууп тазалап, торпедалар бүтүн. Мына, лобовой трещина бар, подлокотник жакшы, чехолдор да, байкаңыздар, туугандар. Мынакей, жакшы экен состояние, действительно эле, үстүндө эки рогазы менен. Так, кузовдо, мынакей, туугандар, бир крыласы эле болду, а так стойка бар экен машинада. Мына, байкаңыздар, протектор аркалары да жакшы экен, төртөө тең вокруг жакшы экен. Биягын бир көрсөтөйүнчү, таза экен действительно, туугандар. Мынакей, палас саластарынан бери кордук көрүлбөптүр да. Так, келе турган болсок, 250 000 сом деп койду. Бунун обменде бар, туугандар. Степ болсо дейт, үстүнө акча кошуп берем дейт. Көрсөткөн номерге чала бериңиз. Осмотр Талас области, Покровка району болот. Мына, туугандар, кечээ эле ушул степ тартылган 430 000 сом деп. Мына, бүгүн кетип атат акелер. Бияк аке алуучу, бияк сатуучу. Тез, машина кандай экен, аке? Машина, мына, Эдил акеге рахмат. Жакшы караптыр машина, өтө состояние жакшы экен. Мына, көрүп эле ооруп калдык, кете албай калдык. Жакты, а, машина? Жакшы машина, өтө жакшы машина экен. Салонго бир эки сөз сүйлөп койбойсузбу? Анан Кандай? Ушу салонго рахмат. Ушундай машиналер чыга берсин жакшынакай, ала бергиле. Рахмат. Ушундай жакшы жакшы машиналер чыгып атат. Жалаң ушу салондон карап эле алдык ушуну. Көрдө, өзүм эле акебизде машина бар экен, аны билбейт экенсиз. Салонго рахмат. Рахмат, аке, Бүт айтканыңызга. карап отуруп эле салондон чыгып атат машиналер. Сиз, аке, сүйлөп коюңуз, кандай болду, эмне? Ойдо жок деп эле салонго чыгардык эле. Кечээ чыгаргансыз, а? Эле. Бүгүн өтүп кетти. Сатат деген нерсени сатыш керек. Кулагын чуулдатпай сатам дедик эле, мынакей Гүлүйүнүн жактырып, мына алды. Кут болсун. Тез кол ачпаңыздар, шире бөлүп таштайлы, а? Машина буйрузун, аке, сизге акча буйрузун, а? Келе туугандар, ушуну степ болсо алып беребиз, сатып беребиз. Ford Focus 170 000 сомго мына сиздерге чыгып атат. 1.5 объемдо. Мотор, коробкалардын айып жок, а? Ходовкасычы? Жасалган. Жасалган, бүттүк, а? Отурду, айдап кетти, болду. Ручкалардын деле бар экен, ручкаларын регулировка кылып аласыздар. Оформление сразу оформить этип беребиз. Кожоюндун жанында туруп, аркаман эчип жүрү. Жакшы протекторду. Так, салону бир сыйра пылесос керек экен, азыр погодага карата эч жууганга мүмкүнчүлүк жок болуп атыр. Тоңуп катып калыптыр. А так машина видте, стойкада байкасаңыздар. Айыл түскө, шаарга, наркы беркеге айдайм дегендерге мына сонун сунуш. 1.5 өтө экономичный болот. Өтө капризный эмес Фордторду. Билет, Форд айдагандар гана түшүнөт. Мен деле эми айдап келатырмын, түшүнүп келатырмын. Баасы 170 000 сом, сонун коюлду, урматтуу туугандар. Бир жасатып койду, ходовкасы, мотор, сатор ошо менен 10 жыл айдайтып го дейм, а, аке, э? А так бекем болот бунун ходовкалары. Көрсөткөн номерге чалып байланышасыздар. Осмотр Покровкада болобу? Покровкада болот, чала бериңиздер. Ассалам алейкум, туугандар! Мына сиздерге компактный, сонун, асты бийик машина келип калды. Мына автоматта, автоматтары жакшы экен, теппейт экен, мына байкаңыздар. Бир так сыртка чыгып бир обзор кылып кетели, ичин бир сыйра көрсөтө кетейин. Стеклоподъемник полный, төртөө тең, электрозеркало, туугандар. Автомат коробкада, печкалар жакшы, мынакей байкаңыздар. Так, Mitsubishi Pajero, чыгарылган жылы 2001, эки автоматта, туугандар, чисто бензинде. Кимге асты бийик, бушугуна кызык болсо, туугандар, көрүңүздөр ушуну. Төртөө тең жакшы протектордо экен, жакшы титандар да өзүнүн. Астын бийигин караңыздарчы, байкаңыздар, туугандар. Мотор, коробкасы жакшы дейт, ходовойлору жакшы дейт, полный. Кыскасы, машина без вложения, только айдаш керек экен. Рагалары менен байкаңыздар, сонун вариантка чыгып атат. Фаркоптору менен, запаскалары менен, бүт задний камера, видеорегистратор полный бар экен. Видеорегистраторун көрсөтөйүн, байкаңыздар. Жакшы экен, туугандар, сонун баага чыгып атат. Көрүңүздөрчү эмне бир. Кимге тоо ташка, нары жак бери жакка асты бийик машина кызык болсо, туугандар, баасы 260 000 сом деп койдук, сүйлөшүү жолдору бар, кем бар. По кузову бар экен вложение, болду. А так мындай технически жакшы экен, мынакей бампер, ана жерде лактар өчкөн, а так мындай урулган согулган жерлер жок. Кимге кызык болсо, туугандар, чала бериңиздер. 124 универсал кузовунда, мына 2.3 объемдо, мотор, коробкасында вложение жок, урматтуу туугандар. Кузов таза, серьезный, ДТП көргөн эмес. Оформление сразу өтүп беребиз. Так, кузовунда кандай карфакс, ушул жеринде мына покраска кыласыздар, либо ушул моюн айдайсыздар. Дөңгөлөктөр жакшы протектордо, кышкысына алмаштырылган. Так, сиденьялар заводской сиденьяларда, удобный, комфортный. Биз эле чехол салып коюш керек болду. А так нелерин краскалап, майдап, сүрттөп коюптур, сиздер үчүн даярдап коюп. Скоростор кошулгандар жакшы дейт. Оңдоп коюн го, сынып калды го. Так, өчүп күйгөндөр жакшы, бүттүк, иштейт как положено, на заводе работает да. Немножко вложение бар. Кичине вложение бар менен, урматтуу туугандар. Так, присоскасы бар деп аткан, а? Тра сиденье дейт. Детский сиденьялар бар бул жерде, как положено, на заводе. Ачып көрсөтсөңүздөр болот. Наркы өтүп атасыз. Кайсы наркы өтүп? Наркы өтүп болбойт да. Жармашылган. Кыскасы, урматтуу туугандар, баасы 160 000 сом деп койдук, сүйлөшүү жолу менен кеммен. Обмен варианттар жок дейт, только наличка дейт. Кимде кимде универсал кузовду бир сыйра подправить, бир сыйра покраска кылып туруп айдайм дегендерге сонун сунушту, арзан вариантта чыкты. Көрсөткөн номерге чалып байланыша бересиздер. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Мындай 15 жыл бир кол, бир хозяин айдалган машина, мындай Audi S4, 2.3тө, мотор, коробка, ходовкалар жакшы дейт, мынакей байкаңыздар. Так, по кузову, туугандар, мына көрүп аткандай эле чек чейген экен, урулган согулган жерлер жок. Оформление жактан сразу өткөрүп берет, штраф, аресттери жок мына. Так, вложение жактан төрт покрышка аласыздар, анан кийин могу лобовой, боковой, лобовой, анан печкасын көрсөтүш керек экен. Ички салондору кол пакет экен, гидравликалар, май акпайт, суу акпайт, туугандар. Моторлору сухой, байкаңыздар. Климат контроль, мафон өзүнүн штатный мафонунда экен. Главное, четко которулат, байкаңыздар. Ичтери бир сыйра жууп, тазалап коюш керек. Жакшы чехолдор кийилген, длинный рога да, мынакей, байкаңыздар. Фаркоп как положено, кузовторун байкап атасыздар, а түз. Так, чыгарылган жылы 91, 2.3тө мотор, коробка, ходовка жакшы дейт, туугандар. Вложение ошо покрышка, анан кийин боковой, лобовой алыш керек, анан пешкасын көрсөтүш керек болду. А так айдаш керек. Баасына келе турган болсок, 190 000 сом деп койду. Бунун обмендери да бар, наличка болсо кеми бар, туугандар. Көрсөткөн номерге чала бериңиздер. Жигиттер, могу Аудини бир байкагылачы, жестко экен эле, зверь экен. Мынакей, Аудилердин Аудиси келип калды, байкаңыздар. Акустика жинди экен, жинди. Бүт перешитый, туугандар. Мына Ева Болик каттуу экен, каттуу экен. Ты хочешь потусить, а я хочу тебя. Колонкалар, акустикалары. Жигиттер, могу машинанын акустикасы жинди экен, мынакей, байкаңыздар. Мына буфер турат, мындай оригинал буферде. Так, биякты жабалы. Фаркоптор менен выхлоптор каттуу экен. Мындай насадкалар салынып туруп, оформление жактан өткүзүп берет сразу. Протекторлор жакшы абалда, туугандар, байкаңыз. Жигиттер, моуну алып туруп айдаш керек, мощный экен. Сегодня ты не уснешь. Чирик мирик эчтеке жок, мына коз титандар да. Так, 2.3тө, туугандар, мотор, коробка, ходовка полный жакшы дейт. Кыскасы, машинаны только айдаш керек болду, алыскы сапарга даяр. Баасына келе турган болсо, 210 000 сом, жакшы кем менен дейт, туугандар. Көрсөткөн номерге чала бериңиздер. Ай, ана, ай, болду, мына сага выхлоп деп ушуну айтат, мынакей. Жигиттер, көргөч, форсированный, турбированный, мына силерге Сивик келип калды. 1.6 механикада. Бамперлер байкабайсыз, бамперлер чөзсөз, карачы. Гаражда да даже мындай бампер жок. Жок да. Бампер эмес, капот дейт. Капот. Не кыласыздар муну? Эмне, 60 000 сомго аласыздар, нары бери каңгып коесуздар, либо мотор түтөп жүргөн, либо коробкасы начар болгондорго мына Сивик, Honda Аккордтун любойуна келе берет, урматтуу туугандар. Көрүңүздөр, жакшы протекторлор менен, только айдап эле айдап коюш керек, туурабы? Эми да. Кышы менен каңгыткан жок, а жайы менен жүрдү. Салон. Салонун бир көрсөтөйүн. Ева Полик жакшы экен салондор, а э, спортивный руль. 60 000 сомго не деген үчүн э? Мощный, мощный. Скоростторунда өтө короткий да, короткий, тас тас саласыңар да болду. Поляга наркы берки айдайм дегендерге сонун ушу трассада деле өзүнүкүн бербейт го дейм. И Чала бербей, жигиттер. Акция, жигиттер, акция мынакей. Болгон эле 60 000 сом. Мотор, коробкасы жакшы, 1.8 карбюратордо, протекторлор жакшы, кышкыга даяр. Мына кузовду урулган согулган жерлери жок, оформление жактан сразу өткөрүп берет, мына байкаңыздар. Колпактар төртөө тең. Ички салондор жакшы, печкалар иштейт, мафон иштейт, мына байкаңыздар. 60 000 сом. Нары берге жакшы машина, мынакей, Гольф двойка. Кимге кызык болсо, машина биздин автосалондо болот, келип көрүп, айдап кете бериңиздер. Көрсөткөн номерге чалыңыздар.